мурдагы айыл министрі министри бекболот талгарбеков электрондук басылмалардын бирине маек берип президент садыр жапаров жана укмк төрагасы камчыбек ташиевдин атын атаган мурдагы министрдин айткандары боюнча маалымат агенттиктердин бири президенттин маалымат катчысы менен байланышып өлкө башчысынан комментарий алышкан анда маалымат каражаты убагында акаевдин айыл чарба министри болгон бекболот талгарбеков сизге патериналист деген баасын беріп бир топ сын пикирлерди айтты өзүн оппозицияның башында турган лидермин деп жарыялаган жайы Бұға қандай дейсіз деген сұру осалған, төмінді президенттің жоуын агенттіктің сайтына жарияланған қалыбында өзгөрі өзгөрүүсүз береміз. Алақ аксакал патриналист деген сөздүн маанисин өзү деле түшүнбөсө керек мен ал кишиге байланыштуу болгон бир окуяны айтып берейин акаевдин убагында 1997 жылы жалал облысына губернатор болып дайындалып барып қалат волгасын айдатып алып жолдо кетип бара жатса дыйкандар жолдун жээгиндеги тытты кыркып жаткан болушат айдоочусуна машинасын токтотот түшө калып тыт кыркып жаткан дыйкандарга энеңди атаңды бұл бактарды эмне кыркып жатасыңар токтот еле токтот деп кыйкыра баштайт анда дыйкандар урматтуу губернатор бұл дарактын атын тыт дейт дайыма жаздын күнү кыркып тегиздеп туруш керек антпесең жапайы болуп кетет деп түшүндүрүшөт а ушундай өсүмдүкпү деп кайра эч уялбастан туруп эч нерсе болбогондой волгасына олтуруп жолун улап кетет дыйкандар шылдың кылып күлгөн бойдон иштерин уланта беришет бул жарыктык киши өзү 1993-96 жылдары айыл чарба министри болгон эң жок дегенде тыт эмне экенин ошол мезгилде билип алса болмок да дал ошол талгарбеков айыл чарба министри болгон мезгилде кыргызстандын айыл чарбасын мал чарбасын талкалап кеткен тыптыйпыл кылып жоқ кылган муну бүткүл кыргыз эли билет ошондон бери айыл чарбабыз бутуна тура албай келатканын көрүп жатасыздар мен эми сиздерге кечээ эле болгон дагы бир күлкү келерлик окуя жөнүндө айтып берейин өткөндө талгарбеков кабыл алуума жазылыптыр аксакал кишини кабыл алып коеюн деп кабыл алдым жарыктык киши алдып калыптыр бир саат тынбай сандырак сөздөрдү сүйлөп убактымды алды мени кеңешчи кылып ал анан мен айтқан кишини нарын облусуна губернатор кылып коюп бер мен акаев мезгилинде биринчи этабын бүтүрүп койгон айыл чарба реформамдын экинчи этабын нарын облусунан улантайын дейт аксакал кишини капа кылбайын деп унчукпай ичимен күлүп тим болдум анын сөзімаға Ақаев акаев аяғына чейін талқалап жетішпей қалған калган айыл чарбасын биротоло күмжам кылайын дегендей эле угулду сылык сыпаа узатып койдум андан бері эки ай убакыт өттү өзүң кызматка койбосоң же баласын губернатор кылбасаң эле ушинтип оппозиция болуп чыга келишет айланасына абышка кемпирлерди топтоп алган төртүнчү революцияны мен жасайм да президент болом деп жүрөт москвага барып акча да издеп келди буларга мамлекеттин тагдыры бир тыйын экен элди ойлоп да койбойт анан эле эл деп сүйлөсө жанына киши тура албайт бирок жүрөгүндө эл деген кыпындай да мекенчилдик сезими жок биз саясатчылар элге ким чындап жүрөгү менен күйөөрүн ким тили менен кимдин ким экенин жакшы билебиз да ошондуктан мындай кишилерге көңүл бурбай эле койгула мындай кишилер коомубузда толтура ар бирине көңүл бура берсең алдыга жыла албайсың